Жаш келин күйөөсүн кызганып балдарын терезеден ыргытып өзү дагы ыргыган өкүнүчтүү окуя ÖСБ азыркы учурда тергөө иштери уланууда. Оштун мэри трансформаторду өөп, Оштун Кеңсай айылына трансформатор орнотулганын билдирди. Манас шаарынын Токтогул эс алуу жеринде тойдон чыккан чыр боюнча милиция үн катты. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү. Видеонун астына койдо караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандын жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. 2025 жылдын 10 сентябрь күнү Жалал Абад шаарында жайгашкан Токтогул эс алуу багында тойду Жалал Абад шаарындагы массалык мушташ боюнча милиция үн катты. Жалал Абад шаарындагы Токтогул эс алуу багында тойдо жүргөн топ балдардан катышуусунда массалык мушташ катталды. Окуя 10 сентябрда болгонун Жалал Абад ОИБтин басма сөз кызматы 18 сентябрда билдирди. Аталган факты ошол эле күнү Жалал Абад шаардык ички иштер башкармалыгынын маалыматтарды электрондук каттоо журналына катталып, текшерүү иштери башталган. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө жалпы 17 жаран тергөө кызматына жеткирилип, жыйынтыгында бири-бирине арыз доосу жок экендигин билдиришти. Анын негизинде алар арыз жазуудан жана соттук медициналык экспертизадан өтүүдөн баш тартышкан. Мэр трансформаторду өөп, Кеңсай массивине электр энергиясы да берилет. Ош шаарындагы Кеңсай массивине суу берилген соң 18 сентябрда электр энергиясы да бериле тургандыгы маалым болду. Мэриянын басма сөз кызматы Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаевдин аракетинин ишке ашканын билдирди. 6300 киловатт болгон жаңы трансформатор алынып келинип орнотулду. Элге кенен электр энергиясын берет деп камтылган маалыматта. Айта кетсек, күн мурун аталган аймакка суу берүү үчүн камба толтурулган. Укук коргоочу Рита Карасартова 5 жылдык пробация менен абактан бошотулду. Бүгүн Бишкектин Сверлов райондук соту укук коргоочу Рита Карасартовага карата өкүм чыгарды. Сот жарыяны жабык режимде өттү. Мамлекеттик айыптоочу Карасартованы күнөөлүү деп таап, 10 жылга эркинен ажыратууну талап кылган. Бирок сот укук коргоочуну 5 жылга пробация менен бошотуу чечимин кабыл алды. Ошондой эле ага 50 000 сом мөлчөрүндө айып пул салынды. Беле кетсек, 14 апрелде укук коргоочунун үйүндө тинтүү болуп, Карасартованы Чүй ОИБтин кызматкерлери кармап кетишкени айтылган. Ага карата массалык башаламандык жана бийликти күч менен басып алууга ачык чакырыктар боюнча айып тагылган. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер? Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахарова карточка, ДМС, ННН, СНИЛС, ОМС, медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, деги эле иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 915 126 73 29. Өзбекстанда уулдарын терезеден ыргытып, өзү да бой таштаган келин боюнча иш тергелүүдө. Өзбекстанда 2 баласын терезеден ыргытып, өзү да бой таштаган келиндин окуясынын чоо жайы электенип жатканын 18 сентябрда Азаттыктын Өзмек кызматы кабарлады. Маалыматка караганда, окуя 17 сентябрда Борбор кала Ташкенттин Алмазар районунда болгон. 24 жаштагы келин өздөрү жашаган көп кабаттуу үйдөн 4-кабатынан 1 жана 3 жаштагы уулдарын таштап, өзү 8-кабаттан бой таштап каза болгону, балдары аман экени маалымдалды. Балдардын абалы тууралуу кабарланган жок. Башкы прокуратура алгачкы маалыматтарга таянып кабарлагандай, келиндин мындай кадамга барышына күйөөсү менен кызганыштын айынан уруша кеткени себеп болгон. 2 апта мурда Ташкентте 34 жаштагы келин 7 жашар кызын бычактап өлтүргөн. 3 жыл мурда ал дагы бир кызын зоопаркта аюулар кармалган жайга ыргытып жиберген. Келин психоневрологиялык диспансерде каттоодо турары белгилүү болгон. Бул күндөрү Кыргызстанда эне өз балдарынын өмүрүн кыйган каргашалуу окуя коомчулукта талкууланып жатат. 12 сентябрь күнү Чүйдүн Акбешим айылында 2 баласын өлтүрүүгө шектелип, алардын энеси кармалды. Генералдын командасы деп утулуп бербегиле. Садыр Жапаров Тордой клубунун оюнчуларына дем берди. Кечээ 18 сентябрда өлкө башчы Садыр Жапаров Манас стадионунун ачылышына катышты. Анда президент футбол боюнча Кыргызстан кубогунун финалында ойной турчу командалар менен жолугушту. Жапаров Бишкектин Дордой клубунун оюнчуларына кайрылып, жакшы беттеш көргөзүүлөрү керектигин айтты.
Күчтөлөр жеңсин деп коет, андыктан жеңгиле, анан коркпой ойногула. Генералдын Камчы Бекташиев командасы экен деп утулуп берип койбогула, деди мамлекет башчысы. Садыр Жапаров ошондой эле калыстар тобуна кайрылып, генералдын командасы деп тартпагыла, деди. Бул учурларда президенти УКМКнын төрагасы Камчы Бекташиев жанында коштоп жүрдү. Жыйынтыгында Бишкектин Дордой клубу Жалал-Абад шаарынын Мурас Юнайтед клубун 2-1 эсебинде жеңип алды. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Балам жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп кыймылдап калды. Ушул акыркы операциясы сиздерден сураныч. Баламдын операциясына жардам алып кетиңиздер, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт. 5 сом, 10 сом болсо дагы колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушул акыркы операция ушулда үмүтүбүз чоң. Балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан 3 жолу операция болгон. Башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Кредиттер Мбанк 593 31 97 кымбат К деп чыгат. О деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат, өзүмдүн сиңдим. Акыркы операциябыз кайдыгер карабастан ошо кыргыз элин колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Күчтүүлөр жеңсин деп коет го, жеңгиле. Анан коркпой ойногула. Генералдын командасы деп утулуп берип койгондой. Честный оюн болбосо биз уровеньди көтөрө албайбыз. Кыргызстандын уровеньинде калып калабыз. Ошон үчүн судьялар дагы, футболчулар да честный ойношуңар керек да. Правильно? Ошондо калыстык болот. Ошондо түзөсөбүз. Ийгилик. Жакшы судить эткиле, Только честно судить эткиле. Генералдын командасы деп тартсаңар, анда честно болбой калат. Футбол мен үчүн баардыгы. Биз таза футбол, таза адилеттүү футболду өткөрсөк, ошондо дүйнөгө көтөрүлө алабыз. А если мындай таза эмес өткөрсөк, анда биз Кыргызстандын уровенинен чыга албай калабыз. Урматтуу министрибиз Талабек Тургеневич Ибраев Пачом рахматына жасаган красава концертте дагы жолдой болсун. Кек сайында кызматыбыз кааласа. Светке сау жолдой болсун. Айланып келет. 2025 жылдын 10 сентябрь күнү Жалал-Абад шаарында жайгашкан Токтогул үй салуу багында тойдо жүргөн топ балдарын ушташып жаткандыгы боюнча маалымат алынган. Аталган факты боюнча ошол эле күнү Жалал-Абад шаардык ички иштер бөлүмү тарабынан маалыматтарды электрондук каттоо журналына катталып, териштирүү иштери башталган. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө жалпы 10 жеке жаран Жалал-Абад шаардык ички иштер бөлүмү тергөө кызматына камсыз кылынып, жыйынтыгында бири-бирине арыздоосу жок экендигин билдирип, арыз жазуудан жана соттук медициналык экспертизадан өтүүдөн баш тартышкан. 2025 жылдын 18 сентябрь күнү Ош шаар боюнча башкармалыгына Ош шаарынын Разаков көчөсү 18 дарегинде өрт кутусу чыкты деп маалымат түшкөн. Маалымат түшкөндө Ош шаарынын башкармалыгынан жалпы бул жерге 6 техника, Ош облусунан 1 техника тартылып өчүрүштөр жүргүзүлүүдө.